Назарыңыздарды ала туу маалымат программасы сиздер менен студияда Кыял Шаршеева. Кутмандуу кечиңиздер менен. Алгач күндүн негизги окуяларына кыскача. Дыйкандарга мамлекеттик колдоо көрсөтүү максатында айыл банка айыл чарба техникаларын лизингке берүү үчүн 426 миллион сом бөлүндү. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жетиштүү шарт түзүү боюнча 5 жылдык программа иштелип чыкты. Аны ишке ашыруу үчүн бюджеттен атайын каражат бөлүндү. 9 октябрь бүткүл дүйнөлүк почта күнү. Дүйнө санариптеши буюлдук телефон, интернет байланышы өнүккөнүнө карабай почта кызматынын орду орчундуу экени айтылды. Бул мамлекеттик мекемеде кандай өзгөрүүлөр мерчемделген программанын жүрүшүндө. Бишкекте Казакстанды маданият күндөрү уланууда. Бүгүн мамлекеттик искусство музейинин археологиялык экспонаттары менен көркөм сүрөт өнөрүнүн көргөзмөсү ачылды. Анда Талас цивилизациясынын жаратуучуларынын эмгектери тартууланды. Президент Садыр Жапаров бүгүн Европа биримдигинин Борбор Азия боюнча атайын өкүлү Терхи Хаккала баштаган делегацияны кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысы өлкөнүн тышкы саясатындагы маанилүү өнөктөшү болгон Европа биримдиги менен көп жааттуу кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүгө Кыргызстан кызыктар экенин билдирди. Буга байланыштуу ал Брюссельге иш сапары менен барып, Европа биримдигинин жетекчилиги менен күн тартибиндеги бардык маселелерди талкуулоону көздөгөнүн кошумчалады. Садыр Жапаров кызматташуунун негизги багыттары катары соода экономикалык байланыштарды, инвестицияларды жана каржылык техникалык алакаларды белгиледи. Тараптар 2021 жылдын 5 ноябрында Бишкекте мерчемделген Борбордук Азия Европа биримдигинин биринчи экономикалык форумун Борбор Азия мамлекеттери жана Европа биримдигинин жетекчиликтери, бизнес жана каржы институттарынын өкүлдөрүнүн катышуусу менен жогорку деңгээлде өткөрүүнү макулдашышты. Демократия, адам укуктары жана жарандык коом маселесине токтолгон мамлекет башчысы өлкөдө аталган маселелерге жана сөз эркиндигине чоң көңүл буруларын, ММК өкүлдөрү айткан пикирлери үчүн куугун тукталбай, Кыргызстан демократиялык багытынан кайра кайтпай турганын белгиледи. Президент Садыр Жапаров учурдан пайдаланып Европа биримдигинин байкоочуларын өлкөдөгү алдыдагы парламенттик шайлоого байкоо жүргүзүүгө катышууга чакырып, европалык өнөктөштөр менен анын ичинде Европа биримдигинин Борбор Азиядагы жаңы стратегиясынын алкагында да активдүү диалогко даяр экенин билдирди. Европа биримдигинин Борбор Азия боюнча атайын өкүлү Терхи Хаккала Кыргызстан менен эки жана көп тараптуу кызматташтыгы жогорку деңгээлде экенин айтып, Европа биримдиги интенсивдүү өз ара аракеттенүүнү мындан ары улантууга даяр экенин белгиледи. Ал Европа тарап үстүздөгү жылда президент Садыр Жапаровдун Европа биримдигине келишин күтүп жатканын билдирди. Региондогу күн тартибине токтолгон Терхи Хаккала Кыргызстандын Афганистанга гуманитардык жардам көрсөтүү демилгесин колдой турганын билдирди. Өз кезегинде Европа биримдигинин адам укуктары боюнча атайын өкүлү Имон Гилмар Кыргызстандын демократиялык өзгөрүүлөрдү жүргүзүүдөгү лидерлиги жана өлкөдөгү адам укуктарынын абалы жөнүндө канааттануу менен белгиледи. Европа тарап биргелешип иштөө боюнча чоң пландарды эске алуу менен өз ара кызыкчылык жараткан бардык маселелер боюнча жигердүү жана ар тараптуу кызматташууга даяр жана кызыктар экенин дагы бир жолу билдирди. Кыргызстан биздин тышкы саясаттагы маанилүү өнөктөшүбүз болгон Европа биримдиги менен көп тармактуу кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүгө кызыктарбыз. Сиздер даярдаган стратегиябыз бар дедиңиздер, аны ишке ашуусуна биз болгон көмөгүбүздү көрсөтөбүз жана Европа биримдиги менен кызматташууга биз дайым даярбыз. Бизде адам укуктары дайыма сакталат, анан кийин журналисттерди дагы куугунтуктоо болбойт. Мына бир жылдан бери бир дагы журналисти, бир госчиновник же министр же мен тараптан сотко берүү же болбосо аркасынан куугунтуктоо болгон жок. Анткени мен суранып атам, журналисттер эмнени гана жазбасын, сотко берип алар менен талашып тартышпагыла. Анткени ар бир кыргызстандыктын колунда смартфону бар, маалыматты так маалыматты өзүлөрү эле билип талдап алат. Бизде кыргыз элиде 30 жылдан бери биз демократиялык өлкөдө жашап, баардыгын элибиз түшүнүп калды кимдин ким экенин.
Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Европа биримдигинин Борборазия боюнча атайын өкүлү Терхи Хаккала жана Европа биримдигинин адам укуктары боюнча атайын өкүлү Иман Гилмар менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө эки тараптуу кызматташуу жана эл аралык деңгээлдеги өз ара аракеттенүү кеңири талкууланды. Руслан Казакбаев өлкөдө жүргүзүлүп жаткан реформалар, ошондой эле алдыдагы шайлоого токтолуп, Кыргызстандын демократиялык баалуулуктарга берилгендигин жана эл аралык укуктук документтерде белгиленген курстун максаттардын жана принциптердин уланышын белгиледи. Иман Гилмар Кыргызстан менен Европа биримдигинин ортосундагы адам укуктары боюнча диалогдун ачык жана конструктивдүү мүнөзүн белгиледи. Атайын талкуунун темасы 2021 жылдын 5 ноябрында Бишкекте Европа биримдиги Борбор Азия 1 экономикалык форумуна даярдык көрүү, Терхи Хаккала форумду Бишкекте өткөрүү демилгеси үчүн кыргыз тарапка ыраазычылыгын билдирди. Ушул эле күнү тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча алкактык конвенциясына тараптардын 26 конференциясы боюнча регионалдык элчиси Дэвид Марам менен жолугушту. Маектештери үстүбүздөгү жылдын 31 октябрынан 12 ноябрына чейин Глазго шаарында өтө турган конференцияга даярдык көрүү боюнча пикир алмашты. Маран дүйнөлүк лидерлер саммитинин программасы жана айрым уюштуруучулук логистикалык маселелер боюнча актуалдуу маалыматтарды берди. Регионалдык элчи климаттык каржылоону тартуу мүмкүнчүлүктөрүн белгиледи. Руслан Казакбаев климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү маселелеринин Кыргызстан үчүн маанилүүлүгүн, Париж келишимине максаттарына республиканын берилгендигин, 2030 жылга чейин күнөс кана газдарын азайтуу боюнча улуттук пландар жана 2053 жылга чейин көмүртек бейтараптыгына жетүү ниеттери тууралуу маалымат берди. Ал алдыдагы конференциянын маанилүүлүгүн эске алып, бул глобалдык климат конференциясына мамлекет башчысынын деңгээлинде катышууну пландап жатканын билдирди. Тараптар климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү эки мамлекеттин кызматташтыгынын актуалдуу жана келечектүү багыты болуп калышы мүмкүн деген пикирге келишти. Лизингке айыл чарба техникаларын алууга насыя берилет. Дыйкандарга мамлекеттик колдоо көрсөтүү максатында айыл банкка өзүнчө кредиттик линия ачуу үчүн 426 миллион сомдон ашык каражат бөлүндү. Тийиштүү чечимге министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов кол койгон. Кененирээк Айпери Самат кызынын репортажы. Министрлер кабинетинин чечимине ылайык насыя мамлекеттик айыл банк аркылуу берилет. Чарба жүргүзүүчүлөр кайра иштетүүчү техникаларды тамчылатып сугаруу үчүн атайын машиналарды жана жабдууларды алса болот. Бул техникалардын үлгүлөрү биздин республикада бар. Дүйнөлүк масштабтагы бардык заводдордун, фирмалардын техникалар бар десем жаңылбайм. Европа өлкөлөрүнүкү, Россияныкыбы же болбосо Кытайдыкыбы же Түркиянкыбы өзү каалаган техниканы тандап өз каалоосу менен өзүн бизнес планына ылайыктуу ала алат. Айыл чарба техникаларын лизингке берүүнүн шарттары төмөндөгүдөй. Лизингдин мөөнөтү 10 жылга чейин, пайыздык чеги 1 жылга 4,5%. Баштапкы салымдын өлчөмү лизингдеги буюмдун акчалай түрдөгү наркынын 10%нан кем эмес. Карызды төлөө графиги бузулган учурда ар бир мөөнөтү өткөн күн үчүн мөөнөтү өткөн төлөмдүн суммасынын 0,1% өлчөмүндөгү насыянын негизги суммасынан ашпаган эсептөө жүргүзүлөт. Бул долбоор боюнча айыл банкка 40 арыз түштү. Кардарлар ала турган техникалардын жалпы суммасы 110 миллион сомду түзөт. Банктын өзүнчө талаптары бар. Биринчи кезекте насыялык тарыхы жакшы болушу керек. Ошондой эле учурда иштеп жаткан бизнеси эске алынып, арыздар 10 күндүн ичинде каралып чыгат. Атылган долбоорду кошпогондо өлкөдө 2011 жылдан бери лизингке техника берүү боюнча 6 долбоор иштеп жатат. Бул убакыт аралыгында дыйкандарга 6 миллиард сомго 3800 техника жеңилдетилген шарттар менен берилди. Азыр азык түлүк коопсуздугун камсыздоо жана товар өндүрүүчүлөрдү айыл чарба жана башка техникалар менен камсыздоодо мамлекеттик колдоо маанилүү дешет адистер. Менин билишимче Кыргызстанда эң чоң лизинг портфель ушул айыл банкта болуп атат. Ошон үчүн айыл банк аркылуу өкмөт ушул жумушту аткарайын деп атат. Аябай эле ыңгайлуу болот. Башка будан ылдый азыр үстөк пайызы мына башка банктарда жок. Мен ойлоп атам, ушул аябай убагында бөлүнүп берип атат акча жана дыйкандарга бир топ жардам берилет. Дыйкан фермер ишкерлер айыл чарба техникаларын 23-25 октябрда Борбордогу эски аянттан көрө алышат. Бул күндөрү Агротех Экспо 2021 көргөзмө жарманкеси өтүп, дыйканчылыкка керектүү техника жабдыктар да коюлат. Айпери Самат кызы Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.
Министрлер кабинеті Баткен областында 2021 жылдың 28-30 апрелиндеги Кыргыз-Тажик мамлекеттик чекарасындагы окуяларда жабыркаган салык төлөөчүлөргө мамлекетти колдоо көрсөтүү чаралары жөнүндө чечим кабыл алды. Маалыматка ылайык, Баткен областындагы Кыргыз-Тажик мамлекеттик чекарасында орун алган окуялар ал жеткис күчтүн жагдайлары аныктамасына дал келүүчү өзгөчө жагдайлар деп таанылды. Чечимге ылайык 2021 жылдын 1 апрелинен 31 декабрга чейинки мөөнөттө Баткен областындагы окуялардын кесепетинен жабыркаган ишкерлердин тизмесине киргизилген генди кайра иштетүүчү, ген казуучу жана акциздик товарларды чыгаруучу ишканалардан, мунай заттарын сатуучу субъектлерден тышкары салык төлөөчүлөр киреше салыгы, пайда салыгы, кошумча нарк салыгы, сатуу салыгы, милдеттүү патенттин негизиндеги салык, ыктыярдуу патенттин негизиндеги салык, бирдиктүү салыктан бошотулду. Көрсөтүлгөн салык төлөөчүлөр ал жеткис күчтүн жагдайларынын кесепетинен 2021 жылдын 1 апрелинен 30 сентябрына чейинки мезгилде пайда болгон салык жана камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча карыздарынын суммасы боюнча мөөнөтүн кийинкиге жылдыруу же бөлүп төлөө жөнүндө арызды салык органына берүүгө укуктуу. 2021 жылдын 1 апрелинен 30 сентябрына чейинки отчеттук мезгилде салык калдыгынын суммасына камсыздандыруу төгүмдөрүн өз убагында төлөбөө үчүн туум көрсөтүлгөн салык төлөөчүлөргө карата колдонулбайт. Салык калдыгынын суммасына камсыздандыруу төгүмдөрүн өз убагында төлөбөө үчүн туумду төлөөдөн бошотуу тууралуу ченемдер 2021 жылдын 28-30 апрелиндеги окуялардын кесепетинен жабыркаган калктуу конуштардын аймагынан тышкары жайгашкан алардын филиалдарына жана башка түзүмдүк бөлүктөрүнө жайылтылбайт. Жергиликтүү кеңештерге Баткен областындагы мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик участогундагы окуялардын кесепетинен жабыр тарткан ишкерлердин тизмесине киргизилген салык төлөөчүлөрдү жер жана мүлк салык төлөөдөн бошотуу сунушталды. Кыргызстанда калктын санынын көбөйүшү менен электр энергияга болгон муктаждык да өсүүдө. Жыл сайын күзгө жуук электр энергиясын үнөмдүү пайдалануу актуалдуу маселелердин бирине айланат. Адистер кыш мезгилинен ийгиликтүү чыгуу максатында эл арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Көрүлүп жаткан аракеттерге кабарчыбыз Айжан Омолдошова токтолот. Назира Абайылдаева кабат үйдө жашаганына карабай электр жарыгын сарамжалдоо колдонгонго аракет кылат. Жөнү жок светти күйгүзүп койбой, дароо өчүрүп турууну көнүмүш адатка айлантып алган. Үйдөгү турмуш тиричиликке колдонулуучу электр приборлорундагы иштебей турган маалда дайым токтон сууруп коет. Мындан улам ай сайын электр энергиясына 200 сомго жетпеген акча төлөйт. Телефондорду зарядтагандан кийин зарядкаларын өчүргүлө сразу. Светтерди бизде бир да бөлмөндө свет жөн эле күйүп турган свет болбойт да. Ана мисалы мен идиш жууган машинаны койгон болчумун, бирок бул көп энергияны талап кылгандыктан мен колго эле идишимди өзүм жууп атам. Үйдү болсо отопление эле көп деле биз үчүн свет колдонбойбуз. Көп кетирбегенге аракет кылып атабыз. Чынында эле күнүмдүк турмушта үй тиричилигине колдонгон электр энергияны үнөмдүү пайдалануу ар кимдин өз үйүнөн баштоо керек. Себеби суук түшкөнү калктын электр энергиясын колдонуусу бир топ жогорулап белгиленген көрсөткүчтөн ашып түшүүдө. Быйыл Токтогул суу сактагычында суунун деңгээли кооптуу чекке жетип, электр энергиясы жетишсиз болгондуктан жылуулук берүүчү электр жабдууларын колдонууга тыюу салынган билдирүүлөр таратылууда. Биринчиден электр энергиясын үнөмдөгүлө деген сөзүбүз бул айтылбайт, электр энергиясы болбойт деген сөз эмес, муну туура түшүнүш керек албетте. Албетте бар электр энергиясын үнөмдөп алган болсок, келерки жылкы дагы суунун көлөмүн көбөйтүү боюнча жакшы жумуш алып барган болот элек. Элдерге суранып түшүндүрүп айтып кетерим, баарыбыз эле түшүнтүрөбүз. Электр энергиясынын баасы өтө арзан болгондуктан ушундай бир үнөмсүз пайдаланууларга көп болуп атат. Аны көчөдөн деле болсо болот, ар бир үйдөн деле көрсөк болот. Ошондуктан элдерден деле суранарыбыз, албетте керектүү маалда электр энергиясын колдонуш керек, бирок үнөмдүү багытта колдонуш керек. Эреже бузгандарга электр энергиясын пайдалануу мүмкүнчүлүгү азайтылып, өзүнчө лимит белгиленет. Мындай эскертүүлөр бир гана 3 фазалык кошулмасы болгон абоненттерге тийиштүү. Бул эскертүүлөр азыр энергетикадагы каатчылык маалында күз-кыш мезгилинен ийгиликтүү чыгып алуу үчүн абоненттерге болгон өтүнүч иретинде гана. Ошол эле учурда жарандарга жылуулук менен камсыздоонун альтернативдүү булактарын алдын ала ойлонуп чыгуу сунушталууда. Албетте, баягы ар кайсыдан биз үнөмдөшүбүз керек, мүмкүн болушунча. Ушул кыштан чыгыш үчүн башка альтернатива жолдорун пайдаланышыбыз керек. Бирок ушул энергия системасын колго алып, бир катуу тартип менен мындай алдыга жылдырып өндүрүштү кескин көбөйтпөсө мындай кризиске биз кабыла беребиз.
бұл тоқтойт. Анткені мұндан ары энергия, мұндан дағы тартыш болот, мұндан дағы чоң кризистер күшірайыз. Жанағы жабдулықтарды тез арада жаңыртып тұрбасақ, авариялар күчейт дағы электроэнергия қатты үзгілті күшірашы мүмкін. Электр энергиясын үнөмдүү колдонууга керек болсо Бириккен Улуттар уюму дагы үндөп келет. Ушул тапта климаттык өзгөрүүгө каршы туруу, абаны таза кармоо максатында дагы дүйнө жүзү электр энергиясын үнөмдөгөнгө аракет кылып жаткан учур. Айжан Молдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24. Акшынын Пенсильвания штатында полициянын огунан каза тапты делип жаткан адам Кыргызстандын жараны экени аныкталды. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматынан билдирди. Элчилик окуянын чоо жайын билүү үчүн мамлекеттик департаментке жана Акшынын ички коопсуздук боюнча министрлигине кат жолдогон. Маркумдун жакындары анын сөөгүн тиешелүү документтер даяр болоору менен мекенине жөнөтүүнү пландап жатат. Элчилик анын бир тууганы менен байланышта болуп, документтерди тууралоо боюнча мүмкүн болгон жардамын көрсөтүүдө деп айтылат маалыматта. Буга чейин Пенсильвания штатында полициянын машинасын койдуруп кеткен жүк ташуучунун анын айдоочусун тартип сакчылары атып салганы, ал Кыргызстандын жараны болушу мүмкүн экени тууралуу маалымат тараган. Кыргыз Республикасынын АКШ-дагы элчилигинин маалыматы боюнча 1993 жылы туулган Кыргызстандын жараны өлүмү тууралуу маалымат келип түшкөн. Алдын ала маалымат боюнча өлүмдүн себеби 2021 жылдын 5-октябрында Пенсильвания полициясы тарабынан жасалган көптөгөн ок жаракаттары болгон. Бул маселе министрликтин жана Кыргыз Республикасынын Америка Кошмо Штаттарындагы элчилигинин өзгөчө көзөмөлүндө. Юстиция министрлигинин алдындагы жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 31 түзөтүү колониясынын жетекчиси пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирди. Белгиленгендей, кызмат абалдан кыянаттык менен пайдаланып, жазасын өтөп жаткан адамдан жатак абакка которуу же шарттуу түрдө бошотуу боюнча материалдарды даярдоо үчүн акча талап кылган деп айтылат маалыматта. Кармалган адам УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кыргызстандын мамлекеттик жазык аткаруу кызматы КМШ мамлекеттер менен кызматташтыкты арттырат. Чолпон Ата шаарында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине кирген өлкөлөрдүн жазык аткаруу кызматтарынын өкүлдөрүнүн жыйыны өттү. Анда буга чейинки кеңешмеде кабыл алынган келишимдердин ишке ашуусу, Кыргызстандын тажрыйбасы, жазык аткаруу кызматына жумушчуларды дайындоо сыяктуу маселелер талкууланды. Ошондой эле 7-нчи кеңешмени Тажикстанда өткөрүү боюнча иш мерчеми кабыл алынды. Белгилей кетсек, КМШ өлкөлөрүнүн жазык аткаруу органдарынын кезектеги кеңешмеси Кыргызстанда биринчи ирет уюштурулду. Ага Казакстан, Россия, Беларусь, Таджикстан мамлекеттери жана ЭКК'нын өкүлдөрү катышты. Ал эми Армения жана Өзбекстандын өкүлдөрү онлайн форматта иш алып барышты. 8-октябрда Женева шаарында интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик агенттигинин директору Рахат Керимбаева интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюмунун башкы директору Дарин Танг менен жолугушту. Жолугушууда жаңычыл экономиканы өнүктүрүү маселелери талкууланып, тараптар биргеликте ушул тармактар боюнча келечектүү долбоорлорду ишке ашырууну пландашты. Рахат Керимбаева кыргыз патенттин интеллектуалдык жана инновациялык ишмердикте шыктандыруу жаатындагы жасалып жаткан иштери тууралуу айтты. Өз кезегинде Дарин Танг кыргыз патенттин базасында ачылып жаткан алгачкы мамлекеттик инновациялык борбор Кыргызстандын инновациялар экосистемасын өнүктүрүүгө өбөлгөтүсө тургандыгын белгиледи. Ошону менен бирге келээрки жылы Кыргызстанга атайын иш сапар менен баруу ниетин билдирди. Жолугушуу интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюмунун ассамблеясынын 62-нчи отурумунун алкагында өткөрүлдү. Ош шаарында Кыргызстанда 2026 жылга чейин өнүктүрүү улуттук программасынын долбоору талкууланды. Иш-чара программанын жоболорун илимий академиялык коомчулук менен талкуулоого багытталган. Буга чейин да ушундай эле жолугушуулар бизнес, жарандык коомчулук өнүктүрүү боюнча өнөктөштөр жана эл аралык уюмдардын катышуусу менен өткөн. Президенттин администрациясынын өкүлдөрү аталган документти иштеп чыгуунун актуалдуулугун анда өлкөдөгү, аймактагы жана дүйнөдөгү болуп жаткан өзгөрүүлөрдү эске алуу менен мындан аркы өнүгүүнүн жаңы көз карашын калыптандыруу камтылганын белгилешти. Өнүгүү багыттарынын ар бири боюнча орто мөөнөттүү максаттарды жана милдеттерди ишке ашырууга багытталган долбоорлордун тобу сунушталат. Иш-чаранын жүрүшүндө талкуулар болуп, сунуш жана пикирлер айтылды.
Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жетиштүү шарт түзүү боюнча 5 жылдык программа иштелип чыкты. Аны ишке ашыруу үчүн бюджеттен атайын каражат бөлүндү. Майыптыгы бар жарандардын кеңешмесинде андагы негизги талаптар боюнча талкуу өтүп, тиешелүү министрликтер менен мекемелердин жетекчилери суроолорго жооп беришти. Мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабай 3 баланы тарбиялап өстүрүп жогорку билимдүү кылган. Бурулча Смаева жолдошу экөө тең укпайт, сүйлөбөйт. Алардын 3 баласы ден соолугу чың төрөлгөн. Майыптардын эң башка көйгөйү жумушка орношуу. Алар каалаган жеринде иштей албай, үй бүлөлүк киришеси да чектелүү. Балдарын бала бакчада кабыл албайт, өздөрү сүйлөбөсү жана андай чектелүү гана жөлөк пул алышат 4000 сом менен. Ушу менен күн көрүп келе жатышат. Мен биз азыр мына республикалык деңгээлде бардык биздин бийлик бутактарына, өкмөт мүчөлөрүнө барына айтып, кагаз түзүндө гана калып калып атат. Буларды эң биринчиден жумуш менен орноштуруу, турак жай маселеси. Кеңешмеде талкууланган талаптарга ылайык коомдук жайларда, мекемелерде жана транспорт жаатында майыптардын эркин жүрүшү үчүн шарттарды түзүү, эмгек кодексине ылайык 5% кем эмес кызматкерлерди мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын катарынан алуу сыяктуу маселелер каралган. Жыйында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева сөз сүйлөп, майыптардын укуктарын коргоп, социалдык шартын жакшыртууга карата көрүлүп жаткан аракеттер тууралуу да айтып берди. Эмгек кодексинде да бар 5% ар бир мекемеде же болсо жумуш берүүчү ошол 5% жумушчулардын арасынан 5% мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды алыш керек да. Андан тышкары ошол эле окууга дагы барганда бүт жанагы эле соо балдардын арасында ошо биздин мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбыз дагы окуш керек да. Биз бара бара баарыбыз ошол жака барышка, себеп дегенде мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыздын балдары үйдө отуруп калып эле эчтекени көрбөй калып атышат да. Ошону коомго кошуу маселеси бүгүнкү күндүн эң маанилүү маселеси деп эсептейм. Борбор каладагы айрым коомдук транспорттор майыптарга ыңгайлашкан эмес. Мындан сырткары көчөлөр, имараттар жана аялдамаларда да аларга арналган атайын белгилер жокко эсе. Мындан улам майыптардын өз алдынча көчөдө жүрүүсү кооптуу. Коомдук транспорт алардын абалына ыңгайлашкан болуш керек. Башкача айтканда бул автобустардын полу жапыз болуш керек. Ошо остановкадан эч кандай кошумча каражатсыз мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар коляска менен болобу, ошо троллейбуска, автобуска өзү кирип кеткендей шарт түзүлүш керек да. Өлкөдө жалпы 100 000 ашык мүмкүнчүлүгү чектелген жаран болсо, анын 29 000 мектеп жашындагы балдар. Арасында 4 000 ашыгы кулагы укпай сүйлөй албаганы менен бардык жумуштарды аткарып, дени сак жарандардын катарын толуктап келет. Мамлекет тарабынан колдоо катары 4 000 сом жөлөк пул чегерилген. Мындан сырткары майыптыгы бар балдарды карап үйдө отурган энелерге 800 сомдон колдоо катары берилет. Элиза Нурматова, Раскелдик Көкүлбеков, Фалато 24. Чолпон Ата шаарындагы саламаттык сактоо министрлигине караган 6 балалык ден соолукту чыңдоо борборун оңдоп түзөө иштери кызуу жүрүүдө. Азыркы тапта комплекстин экинчи бөлүгүндө чатырлар алмаштырылып, биохимиялык лабораториянын дубалдары тургузулууда. Курулуш иштери демөөрчүлөр тарабынан каржыланып жатат. Белгилей кетсек, аталган борбор 16 жыл кароосуз калып, курулуш иштери толугу менен аяктаган эмес. Дайыр Рыспеков бала кезинен жүрөк кемтиги менен жабыркап келген. Көп жылдан берки ооруканаларды кыдырган дарылануу машакаты эми бүттү. Анткени ага бир күн мурда Чолпон Ата шаарындагы 6 балалык ден соолукту чыңдоо борборунда операция жасалган. Жаңы гана эсине келип жаткан дайыр өзүн жакшы сезип жатканын айтат. Кадимкидей уже сонун боло баштады. Жакшы результат сразу эле чыга баштады. Көптөн бери операция кыла албай жүрдүк элек. Бияка ачып местный болушу. Бияктан алып калдык. Каарманыбыз дарыланып жаткан ден соолукту чыңдоо комплексинде ушул жума ичинде эле 3 операция жасалды. Бул жайга кайрылгандардын баардыгы жүрөк кемтиги менен жабыркагандар. Дарыгерлердин айтымында борбор толугу менен иштеп баштаса, айына 20 кем эмес операция жасоого мүмкүнчүлүк болот. Анестезиологтор бар, перфузиологтор бар, жасалма кан айнатманын системасынын адистери келди, реанимациянын адистери келди. Аябай мындай өзүнүн жумушун так билген балдар. Биринчи күн болобу, воскресенье күнү болобу, жуманын эмесине карабайбыз, келип жасап беребиз бейтаптарга. Эң негизги азыр кичине отопление системасы чечиле элек, тамак аш системасы чечиле элек. Ушуларды чечип алсак, кудай буйруса, спокойно келип иштей беребиз. Бишкекте деген билесиңер, машина көп эмне болот ал жакта.
Авасы бияқа қарағанда асман мен жерде де, конечно, бияқта постоянно операцияларым бар болып тұрса, авасы дағы пациенттерге де влияет етмекті ойлайтын да, тәсір етмекті. Ушул эле кардиохирургия борбору жайгашкан алтын балалык ден соолукту чыңдоо борборунун экинчи бөлүгүндө курулуш иштери кызуу жүрүүдө. 16 жылдан бери каралбай калган объектиге өлкө башчысы тапшырма берип, курулуш иштерин бүткөрүү маселесин койгон. Азыркы тапта комплекстин чатырларын толугу менен алмаштырып бүтүштү. Азыркы убакытта складка менен эмелер, монолиттер жүрөт. Ушу монолиттер кышкы бүткөнчө бүтүрүш керек болот биринчилерден болуп. Азыркы убакытта крышалардын көбү жалып бүттү. Бияк бүтсө крышасын бүтүп ичине баштай сапталкасын жүрсө. Белгилей кетсек, алтын балалык ден соолук борбору союз тарагандан кийинки ири курулуштардын бири эле. Долбоору Германиядан алынып келинип, жалаң жүрөк кемтиги менен жабыркаган балдарды дарылоого, оор операцияларды жасоого ылайыкталган. Бирок курулушу аягына чейин чыкпай калган. Эми демөөрчүлөрдүн жардамы менен салынып бүткөрүлгөнү турат. Комплекстин экинчи спальный корпус уже ремонтолуп атат. Кудай бүрсө акчалар түшүп атат, демөөрчүлөр тарабынан да каржыланып жатат. Анан эми 15-инде айтпадым, 15 октябрда марафон өтөт Бишкекте. Кыргыз эли баягы тамчыдан көл болот дегендей, мен кыргыз элине разымын. Бул балдарга жана энелерге карата болуп атат. Бул комплекс иштеп кетсе мен ойлойм, чоң бир борборго айланат. Долбоорго ылайык алтын балалык борбору бир эле убакта 250 бейтапты кабыл алууга ылайыкталган. Толук кандуу ишке берилсе, бир гана Кыргызстандан эмес, чет мамлекеттерден да бейтаптарды кабыл ала баштайт. Нуркыз Абдрахманова, Эдил Мелисбеков, Алатоо 24, Ысык Көл облусу. Баткен шаарында 1200 орундуу орус тилдүү типтүү мектеп курулат. Бул билим уясы Кыргызстан менен Россиянын билим берүү министрликтеринин макулдашуусуна ылайык түптөлүүдө. Баткен шаарында балдарын орус тилдүү мектепке берүүгө кызыктар ата-энелер көп. Андыктан калаадагы орус тилдүү жалгыз мектеп бардык калуучуларды кабыл ала албай, көпчүлүктүн нарасылыгын жаратып келет. Ушул тапта 640 орундун билим уясында 2000ден ашуун окуучу билим алат. 640 орунга эле ылайыкташтырылган мектеп, бирок ошондой болсо дагы бүгүнкү күндө 2040 окуучу билим алып, тарбия берип жатабыз. Бирок эң бир көйгөй балдардын класстардагы санынын көптүгү. Бир класста, айрыкча 4-чү класста башталыш класстарыбызда 54 чейин окуучулардын окуп жаткандыгы өтө көйгөй. Орус тилдүү мектепке кызыккандардын бирден бир себеби миграция дешет мугалимдер. Анткени бул тилди мыкты өздөштүрүү менен балдар кийин Россияга барып иш табууда кыйналышпайт. Мындан улам Баткен шаарындагы кыргыз тилдүү мектептерде да орус класстары ачылган. Деген менен дагы деле орун тартыштыгы күч. Бизде Кыргызстанда көпчүлүгү мигранттар көбөйүп атат, Россияга барып иштеп атат, Европа мамлекеттерине барып иштеп атат. Ошон үчүн балдарыны азыркы ата-энелер балдарыны бир гана тил менен эмес көп тилди билгенге кызыгып атышат да. Ошон үчүн биздин мектепке, орус тилдүү мектепке балдарды көбүрөөк ата-энелер алып келип атат. Бул маселени жөнгө салуу үчүн Кыргызстан менен Россиянын билим берүү министрликтеринин макулдашуусуна ылайык курула турган 9 мектептин бирөө Баткен шаарына салынат. Учурда инвесторлор келип, долбоорду түзүүдө эске алына турган шарттар менен таанышууда. Бул келген эксперт ошол Баткен шаарынын мэри Имамназар Апызович менен биргеликте Баткен шаарындагы мекеме ишкалган жетекчилер менен ошол мектеп курула турган жердин өзүнө барып жерге жайынан сүйлөшүп, ошол баарлашып, ошол курулушка керектелүүчү баардык документтерди алып кетти. 1200 орундуу орус тилдүү мектеп Баткен шаарынын Четбулак кварталынан бөлүнгөн 2 гектардан ашуун аянтка курулат. Максатбек Акылбеков, Рыскылбек Акматали уулу, Алатоо 24, Баткен облусу. 9 октябрь бүткүл дүйнөлүк почта күнү. Дүйнө санариптеши буюлдук телефон, интернет байланыш өнүккөнүнө карабай почта байланышынын орду орчунду. Кыргызстанда да бул кызмат көрсөтүү дүйнөлүк почта коомчулугунан артта калбай өнүгүп келет. Бүгүнкү күндө өлкөдө аны миңдеген жарандар колдонот. Теманы кабарчыбыз Нургүл Жумабекова улантат. Дүйнө жүзү санариптешип жатканына карабай дагы деле бири-бирине кат жазгандар бар. Шаардын бул почта бөлүмүнө дүйнөнүн чар тарабынан айына мына мындай 6000ге жакын кат келишет. Каттар дегенде иргелип, андан соң даректерине жеткирилет. Бул жеткирүү боюнча чакан бөлүмдүн кызматкерлери каттар менен бандеролдорду дарегине жараша иргешет. Өзгөчө электрондук соода өнүккөнү почта аркылуу майда барат буюм тайымдарды сырттан
буйрутма берип алгандар көбөйдү. Негизинен Сингапур менен Кытайдан жана башка мамлекеттерден жөнөтүүлөр келет. Же тескерисинче чет мамлекеттерге жөнөткөндөр да бар. Себеби почта аркылуу жөнөтүү алда канча ишенимдүү. Бүгүнкү күндө өлкөнүн почта бөлүмдөрү жарандарга кызматтардын бир нече түрүн көрсөтөт. Пенсия, жөлөк пул төлөөдөн тышкары салыктын түрлөрүн, бала бакчага болгон төлөм, айып пул, интернет, коммуналдык кызматтар үчүн төгүмдөрдү жүргүзсө болот. Андан тышкары акча которуулар, өлкө ичинде документ жөнөтүү кызматтары ишке ашырылат. Мындан улам күнүмдүк жашоодо почта кызматынын орду чоң. Муктаждыктар болгон үчүн көп жака обращать этет да, жаштар даже. Через интернет-магазин, бүт бары через почта алынат да. Мелкий пакеттер, посылкалар до сих пор эле келишет почтага. Муктаж болгон үчүн келишет да. Даже переводторго келишет бияка. Письмо, каттарды отправлять этишет. Азырга чейин. Биздики башка условия мемлерге караганда биздики тарифтер арзаныраак. Өлкө боюнча мындай почта бөлүмдөрүнүн саны 921. Учурда тармакты санариптештирүү, тагыраагы автоматташтырылган каржы тутумун киргизүү, почта аркылуу көрсөтүлгөн кызматтарды кеңейтүү, кызматкерлердин айлык маянасын жогорулатуу жана тармактын инфратүзүмүн жакшыртуу иштери колго алынып жатат. Бул максатта санариптештирүү министрлиги Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын жетекчилиги менен иш алып барууда. Киреше жагын жогорулатып, ошол иштеген кызматкерлерге жана айлык маянасын шарттарын жакшыртууга жакшыртууну көздөп жатабыз. Мына азыркы учурда Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган долбоор да мына аягына чыкты. Бул долбоордун алкагында атайын автоматташтырылган жанагындай каржы тармагында кызматтарды көрсөтө турган система ишке кирди. Тиешелүү окуулар жүргүзүп, тиешелүү жанагы техникалык жабдыктар камсыз болуп, азыр ошо тиешелүү почта бөлүмдөрүндө бир эле почта кызматтары эмес, ошонун учурда дагы жана банк тармагынан финансылык ушундай кызматтарды дагы биздин жарандарыбыз алууга мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Жакынкы келечекте почта бөлүмдөрүндө электрондук коммерция багытындагы иштерди жолго коюу жагы да каралып жатат. Ал үчүн Россия жана башка мамлекеттердеги соода аянтчалары менен келишим түзүп, ал аркылуу жарандарыбыз электрондук соодан өнүктүрсө болот. Мы сейчас тесно работаем с банковскими структурами. Биз азыр банк түзүмдөрү менен иштешип жатабыз. Жакында камсыздандыруу компаниялары менен кызматташтыкта иш алып баруу жагын пландап жатабыз. Кыргыз почтасы аркылуу бул каржылык институттар операцияларын жүргүзсө болот. Проводить свои операции. Бүгүнкү күндө почта кызматында 3000ден ашык кызматкер эмгектенет. Бүткүл дүйнөлүк почта күнүндө эмгеги менен өзгөчөлөнгөн кызматкерлер мекеменин ардак баракчалары менен сыйланышты. Нургүл Жумабекова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24. Бишкекте Казакстанды маданият күндөрүнүн алкагында Гапарайтиев атындагы улуттук көркөм сүрөт музейинде Казакстандын борбордук мамлекеттик музейинин жана Абылхан Кастеев атындагы мамлекеттик искусство музейинин археологиялык экспонаттары менен көркөм сүрөт өнөрүнүн көргөзмөсү ачылды. Анда Талас цивилизациясынын жаратуучулары алтын адам сыяктуу атактуу археологиялык чылыш жана Казакстандын көрүнүктүү сүрөтчүлөрү Айша Алимбаева, Абылхан Кастеев, Абубакир Исмаилов өңдүү таланттардын эмгектери тартууланды. Казакстандын археологиялык жана көркөм сүрөт көргөзмөсүнүн расмий ачылышына келгендердин саны арбын болду. Себеби тарыхый экспонаттарды көрүүгө кызыккандар Казакстандын тарыхындагы эң атактуу археологиялык ачылыш болгон алтын адам же сакурусунун жоокерин сүрөттөн, сыналгыдан же интернет желесинен көрүп келген болсо, бул жолу жакындан көрүп, жоокердин алтындан жасалган өзгөчө кийимине кызыгып, сүрөткө түшкөндөр көп. Сонун символу ретинде бас кийим же башы кийим буюмдарда солай орналашкан. Азыр эле кирип мен баягы алтын адамдын жанында сүрөткө да түштүм. Эки министрибиз, маданият министрлери чогулуп бүткүл кыргыздын да казактын дагы эң бир жакшы таланттарын чогултуп туруп, жалпы миллиондогон элдерибизге биздин маданиятты көрсөтүп атат. Негизи көргөзмөгө көчмөндөрдүн маданий салттарынын жана ар тараптуу аспектилерин чагылдырган уникалдуу археологиялык экспонаттар жана Казакстандын көрүнүктүү сүрөтчүлөрүнүн эмгектери коюлду. Onun көлөмүнө карамастан, өзүбүздүн баурлас элдерибизге эң өзүбүзгө кундуу адеми жумуштарыбызды көрсөтөйүк деп. Анын ичинде эң биринчи, эң алды мен Абылхан Кастеевдин жумуштары, Абубакир Исмаиловдун жумуш, Айша Алымбаева, Төлөген Досмагамбетов жана де жас буундан Шохан Төлөштүн жумуштарын да алып келдик.
Казахстандын борбордук мамлекеттик музейи Казахстандан эмес Борбор Азиядагы байыркы жана эң ири музей болуп саналат. Эки кылымдык тарыхы бар музей 19-чу кылымдын 30-чу жылдарында түптөлө баштаган. Музейдин фондунда 300 миңге жакын экспонат болсо, бул ирет көрүүчүлөргө эң маанилүү делген тарыхый экспонаттар көрсөтүлдү. Менимче бул көргөзмө өтө мааниси жагынан терең деп ойлойм. Көргөзмөнү көргөн адам Казахстандын маданияты менен тарыхы менен таанышат жана чоң сабак алат. Көргөзмөдө эң мыкты дүйнөдөгү баалуу деген экспонаттар коюлуп, мына бизге атайын алып келип атат. Казахстандын маданият жана спорт министрлигинин маданият комитетинин төрагасы Акан Абдуалиев өз сөзүндө казак элине кыргыздан өткөн жакын тууган жок экенин айтып, ортодо эки элдин ынтымагы бекемделип, маданий кызматташтык улана берерин билдирди. Жайлоодо аунап, куунасып өскөн элмиз, келе жаткан элмиз сол дәстүр жалгасып келе жатыр. Сонтан бир шетинде кыргыз жатса, бир шетинде казак жатса, сол Алатаудын басында чыгып, бири-бири менен кол устасып, кушактасып жатса, одан башка бизде тилек арман жок. Иш-чаранын алкагында Туран казак фольклордук этнографиялык ансамблинин концерти тартууланды. Белгилей кетсек, көргөзмөнү 14 октябрга чейин Гапар Айтиев атындагы Улуттук көркөм сүрөт музейинен көрүүгө болот. Айжамал Болот кызы, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24. Бишкекте Казахстанда Манас эпосун айткан жалгыз манасчы Баянгали Алимжановдун үч илтекте бириктирип жазган китебинин бет ачары өттү. Манасчы окурмандарды айрыкча жаш муунду кызыктыруу үчүн 3 томдук Манас, Семетей жана Сейтек эпостарын бириктирип казак тилинде чыгарган. Ал Манас эпосун Казахстандын жаш муундарынын арасында кеңири жайылтуу үчүн которгонун, азыркы жаштар бул сейрек эпосту билиши керек дейт. Айтымында анын бардык аракеттери эки өлкөнүн ынтымагын бекемдөөгө багытталган. Иш-чара Казахстанда Маданият жумалыгынын алкагында өтүп, Манас айтуу менен коштолду. Эске салсак, үстүздөгү жылдын март айында өлкө башчы кыргыз элдик көркөм өнөрүнүн берметин өнүктүрүүгө жана жайылтууга зор салым кошкондугу үчүн Баянгали Алимжановго достук орденин тапшырган. Осу заманга лайыктап түйүндөп айтып берсем деген ой менен ой келип, сонун Манас, Семетей, Сейтек үчүн казакчылап айтып чыктым. Онун ичинде сол бириктирилген нускага сүйөнүп отуруп жана башка да варианттардан алынып айтыбыр өзүм билетин, өзүмдүн колум жеткен дүйнөнүн баарын осуган костум. Арасында өзүмдүн жырлаганы да бар. Негизги эрекчилик арасында кара сөзбен баяндап отуруп Манастын эң көркөм, кубаттуу жырларын сактап жеткизүүгө тырыштым. Башка биздин классикалык варианттардан кыргыз манасчылардан айырмаланып Баянгали Алимжанов агабыз Манастын ирээттүү үлгүлөрүнүн бардыгын ыр менен айтып келип, ал эми аларга бири-бирине окуяны жалгаштырууда кара сөз менен минди байрап кеткен. Бул окурман жуттун бүйрүн кызыткан жаңылык катарында кабылданат. Ошто Улут болсом тилим менен улутмун аттуу адабий музыкалык кече болуп өттү. Ал коомдук ишмер көркөм окуунун чевери Райымжан Курбановдун 60 жашка, ал жетектеген кыргыз тили коомунун түптөлгөндүгүнө 30 жыл жана мамлекеттик тил күнүнө карата уюштурулду. Майрамдык салтанаттан кийинки материал. Тунук болсом тилим менен тунукмун, улук болсом тилим менен улукмун, улут болсом тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун аныктар, паспорту да, мандаты да, метиркасы улуттун. Бул ыр саптары акын Эсенгул Ибраевдин калемине таандык. Аны көркөм окуунун чевери Райымжан Курбанов ар бир кыргызстандыктын жүрөгүнүн түпкүрүнө сиңире алды. Кыргыз тилинин өнүгүшүнө эбегейсиз салым кошуп келе жаткан коомдук ишмер калк арасына кыргыздын левитаны каймана ысымы менен белгилүү. Сырттан эч ким келип биздин ошол тилибизди өнүктүрүп бербейт. Кыргыздар өздөрү ошол эне тилин сүйүш керек. Мен барган жерде айтып атам, албетте силердин балдарыңар көп тил билиш керек, англисче, французча, немисче, жапонча билсин, бирок биринчи кезекте ошол кыргыз тилди. Анан жана көрүнүк жаныктар боюнча айтып атышпайбы. Эми негизинен эле баягы жетекчилер кыргыздар да, ээлери кыргыздар да. Ошон үчүн өзүбүз аракет кылсак ошондо болот. Санап санап кетен эргип. Курбанов жетектеген кыргыз тили коомунун түзүлгөндүгүнө быйыл 30 жыл толду. Ишмердин 60 жаш курагына туш келген кош майрамга карата адабий музыкалык кече өттү. Ага легендарлуу парламенттин депутаттары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, айылдаштары, студенттер жана жаш активисттер катышты. Бул агай биздин айылдан, бул Райымжан Курбановду биз өтө жакшы тааныйбыз, анан көргөнбүз көпчүлүгү. Анан биздин мектептерде мындай линейкалар болсо, биз көп урдайбыз бул агайга. Ушул агай
рахмат. Алатонун, алтын канат краны, агайсизсиз бул замандын чыганы, эмгек менен алпур ушуп келесиз, элге бизде, сизде кызмат кылалы. Чыгып сүйлөгөндөр жаштарды мамлекеттик тилде билүүгө шыктандырган үчүн Райымжан Курбановго ыраазычылыктарын билдирди. Тарыхты сактоонун эң негизи эмнеде? Тарыхты сактоонун эң негизи биринчиси тили, анан кийин дили, традициясы, ошолордун баары бирге келип элдин биримдигин түзөт. А дегенде уруу болот, анан улут болот, анан мамлекет болот айланайындар. Быйылкы жыл биз үчүн, кыргыз мамлекети үчүн 30 жылдык юбилей. Ааламдашуу же көп тилдүүлүк өкүм сүргөн доордо эне тилге күйгөн жаштардын катары калың. Улукбек Умукеев соц тармактарда кыргызча туура жазалы тайпасы аркылуу жаштарды сабаттуулукка үндөп келет. Айсулу Тыныбекова дүйнө чемпиону болду. Буга чейин олимпиада, анда мурда дүйнө чемпиону болду. Ошол мезгилдерде Айсулу Тыныбекованын такай мындай баракчасын көз салып отуруп, анын ушунчалык бир эле кыргыз тилинде эмес, орус тилинде дагы мыкты, туура, так, анан абдан жеткиликтүү жазып сүйлөй алгандыгын көрүп мен суктандым да. Демек лидер жаштардын ошондой тарбияланып аткандыгы албетте суктандырат. А кээ бир учурда чоң эле жумушта иштегендердин мындай чала сабат экендигин көрүп ыйлагым келет да. Коомдук ишмер көркөм окуунун чебери Райымжан Курбанов 1961 жылы Карасуу районунун Мөнөк айылында туулган кыргыз тили коомунун президенти. Миргүл Бокошова, Акжолай Башев, Алатоо 24, Ош. Сиздер соңку жаңылыктар менен кабардар болдуңуздар. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.